Ушул ар бир калпакка мынау биздин көрмөбүзгө, көйнөгүбүзгө, башка нерселерге жабыштырылган этикетка жармаштырылыш керек деген токтомуна киргизиш керек. Ошол этикеткада англисче жана дагы бир башка тилде бир түшүндүрмө сөз болуш керек. Ал жерде ушундай жазыш керек: айнан айын, урматтуу, бул ак калпак кыргыздын улуттук символикалуу баш кийими, бул калпактын философиясы мындай, тигиндей. Ошон үчүн сенден суранарыбыз, эгерде сен бизди эле эмес өзүңдү дагы сыйласаң адам катары, ушундай жогору кой, тебеленбесин, тиги бул деген нерселерди жазып коюшубуз керек да. Ошондо биз үйрөтүп туруп анан талап кылабыз да, биз үйрөтпөй туруп талап кылганга өтүп алдык да. Экинчиси дагы айтышат, баняга кийип атышат депчи. Эми банядагы кийиз ошол калпак окшоп тигилет, бирок анын шырылгандары башкача болот, ичиндеги жок болот. Бирок ошону деле чечип койсо болот, ошол эле токтомго кошуп койсо, мындан кийин мончолордо кийилген ошол баш кийим парга кирип аткан ушундай. Бул кара кийизден болсун деп койсо эле, ак кийиз, кара кийиз ден соолукка мындай окшош эле пайда берет да, мындай нерселер менен кылыш керек.